Мен аварийный состояние боюнча защита болот экен, түшүп кетет. А, ушуну көрсөтөм сизге, басын. Жамыркана. Ош шаарында бүгүн жааган жаандан улам бир катар көчөлөрдө сел жүрүп, анын баары Курманжан Датка, Ленин көчөлөрү, ошондой эле Молдонияз көчөсү аркылуу дагы түшкөн сел агымы бир топ шаардын борбордук көчөлөрүн каптаган. Учурда селдин кесепеттерин жоюу жана ар тараптан түшкөн суулардын нугун буруу, жарандардын үйлөрүн, турак жайларын, ошондой эле соода түйүндөрүн суу баскан жерден тазалап, иретке келтирип, коопсуздукту камсыздоо боюнча Ош шаарынын мэри Жеңишбек Шерматов жеринде тапшырмаларды берип өзү жүрөт. Ошондой эле Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Ош шаардык башкармалыгындагы куткаруу кызматы азыр чакырылып, алар дагы үйүнө сел кирген жарандардын так санын аныктоо, ошондой эле үйлөрүн тазалап, коопсуздукту камсыздоо боюнча жумуштарды жүргүзүп жатат. Алдыда баардык селдин, жамгырдан улам пайда болгон кесепеттерин жоюу жана калыбына келтирүү, абалды жөнгө салуу боюнча алдыда дагы бир топ тактоо жумуштары жүргүзүлүп, иштер алып барылат. Мен аварийный состояние боюнча защита болот экен, түшүп кетет. А, ушуну көрсөтөм сизге, басын. Жамыркана. Ушул жерден проблема. Анан мына лотокодон проблема. Муну 2 акча төлөдүм эле да. Төлөдүм эле. Азыр мына эмне деген, бул жеринче кирип атат. Баштап көрсөк, мына кирет да. Дагы кеткен да. Ол вообще все. Анау эки үйгө суу болуп да. Түшүп кетти мына снос болуп. Арыктарда. Адамдар эс канасы өтөдөн жабышып калган. Весь үйүнө чыгыш керек эле да, весь жаап салган да көчөдө өтө. Пенсия чыгарсын, таштасын. Үч адамдар эмне чыгып келатат ошо да, туура? Келип атышат. Сылтап атам, дайыма келип атат. Балдарды алып. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим! Мен Кудайбердиев Абдынурдун апасы болом, атым Зинат. Биз сиздерге чыгып жатканыбыздын себеби балама чоң операция керек болуп жатат. Кулагы укпайт, бир кулагыбыз такыр эле жок. Балам 6 жашар болуп калды, эч кандай сөздү сүйлөбөйт. Баламдын «апа» деп сүйлөгөн сөзүн уккум келет ушул күнгө чейин. Кудайым пешенесине жазган экен, ушул эл арасында сүйлөп кетсе экен деген үмүтүм бар. Жардам бериңиздер, кыргыз элим, кайдыгер карабаңыздар. Врачтар менен сүйлөштүк, врачтар үмүт берип жатат, операциядан кийин баланын развитиясы өсүп, сүйлөйт дейт. Себепчи болуп жардам бериңиздер, 5 сом, 10 сом болсо да кайдыгер карабаңыздар, кыргыз элим. Бизден кайтпаса дагы, Алладан кайтсын сиздерге. Аллахым ыраазы болсун сиздерге. Себепчи болуңуздар, кайдыгер карабаңыздар, кыргыз элим. Биздин реквизит номерлердин баардыгы өзүмө караштуу, 0333 Зинат Э деп чыгат. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге 3798 Урунбек деп чыгат. Кайдыгер карабаңыздар, кыргыз элим, жардам бериңиздер.